санитардық эпидемиологиялық абалды сақтау менен қоғамдық транспорттарға рұқсат берілген, андан баштап адам қимылы күшейген. Ош шаарында 25 майдан баштап коомдук транспорттор күчүнө кирген. Бул жерде атайын талаптар коюлган, анда антисептик каражаттары жана маскаларды тагынып аралыкты сактоо талабы коюлган. Бирок эч кандай аралык сакталбай атат. Мында улам республикалык штаб атайын буйрук чыгарды, анда маскасы жок жарандарга карата чара көрүү талабы коюлду. Ош шаарында коомдук унаадагы жагдай жогушту илдетке каршы эч кандай эреженин сакталбаганын көрүүгө болот. Жүргүнчүлөр түртүшүп мурдагыдай эле абалда бара жатышат. Атайын талап боюнча жарандар аралыкты сактоого тийиш болчу. Бирок жүргүнчүлөр унаа каттамдардын аздыгынан көпчүлүк болуп жаткандыгын айтышат. Тартип деле көп сакталбай турат. Маска тагынганы тагынып жүрүшөт, бирок аралык сакталбай атат да. Бул эми көптөн бери адамдар баягы эмге чыкпагандыктан, азыр жумуштар көп болгондуктан ушундай болуп атат окшойт. Негизи мына транспортту көбөйтүш керек деп ойлойм да. Маршруткаларды да жүргүзүш керек. Мындай массалык түртүшүп жаткан жүргүнчүлөр арасында илдет жок башына кепилдик жок. Кийинки унааны күтүүнү каалабагандар элдин көптүгүн эске албай жатат. Айдоочуларга карата аралыкты сактоону эскерткени менен аны аткарууда орундук же болбосо бош жайлар жок. Маска тагынып атабы эже? Эже, мен масканы айтып атам. Ар бир мынау азыр ушу кечишем бизге не положено да. Мен уже элдерге айттым, аркада троллейбус бар. Мына ар бир сиденияда бир через-через кагаздар жабышылган да. Мизин эме болот. Э, отурбагыла, бири бириңерден алысыраак отурбула десек, эмнеге ишке чыгасыңар болбосо дейби. Биз каяк ким менен кетели? Таксиге пулубуз жок дегендер болуп атат да. Азыр мен мисалы үчүн болушунча аракет кылсам тез айдаган. Уже убакты менен кеч калып кеттим да, 1-2 мүнөт. Жолдо кармалып калат экенсиң, мында пробкалар болот. Маска таккыла дейм. Жок эле карантиндин деген сөздү ам уктук. Бар жогун ар кимисине сүйлөдүк, кыскасы үчүн болушунча сүйлөп атабыз. Угушпайт экен да, эл баш бербейт экен бизге. Ош шаарында учурда 26 коомдук транспорт элди тейлеп жатат. Анын санындагы көбөйтүүнүн аракетинде эртеңки күнү дагы 2 транспорт катарга кошулат. Бул жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун коргоодогу ыкма дешет. Бирок жарандар анда дагы аралыкты сактоосуна ишеним жок. Транспорт көп каттаган күндө дагы ушул эле акыбал болот. Себеби ар ким чөнтөгүнө жараша нерсе кетип чыгат. Мисалы маршрут дейбиз, ишканалардын баардыгы ачылды. Мурун маршруттар эмне бош каттайт беле, же троллейбус жок эмес беле. Ошондой эле болот баары бир. Маршрутка деле чыгат, буга деле чыгат. Ар ким чөнтөгүнө карап чыгат. 2 сом болсо дагы троллейбус арзаныраак кетейин, 6 сомдукка чыгайын дегендер дагы болот да. Республикалык штаб абалдын курчуп жатканы боюнча кулак какты. Анда коомдук жайларда бет кап тагынуу талабын күчөтүүнү тапшырды. Эрежеге баш ийбегендер жазаланат. Мол массалык маалымат каражаттарында соцсеттерде негизги маселе биздин торговый центрлердеги элдердин жүрүшү, ошол жерде иштегендердин маскасы жок жүргөндөрү жөнүндө болуп атат. Бул главкомдун дагы требованиясы ушул. Закрытый помещениеде коомдук транспортто сөзсүз түрдө маска менен жүрүү. Бирок жанагы минималдуу санитардык нормаларды сактоо боюнча иштерди жүргүзгүлө. Жүргүнчүлөрдү тейлөөдө андагы санитардык абалдын сакталуу жоопкерчилиги транспорт тейлөө кызматтарына жүктөлгөн. Эгерде коргонуучу маскасы жок болгон жүргүнчүлөр болсо, аларга эскертүү берилип, унаага чыгарылбайт. Заттарды коюп, андан сырткары дагы жууп, тазалап, дезинфекция кылып, анан отургучтарга белгилерди койгонбуз. Сөзсүз маска, анан киргенде антисептик колдонуп, анан социалдык аралыкты сактагыла депчи. Өзү жалпы бир автобус менен троллейбуста 134 орун болгон болсо, ал жерде сидячий 27, и стоячий менен 104 адам батат да. Токтомдо 60% ашпасын деген жери бар да. Башында да биз айтканбыз 35-40 тегерегинде ушундай болот депчи. Азыркы күндө биз мына кечтен бери хронометраж жүргүзүп атабыз. 35-40 адамдан ашпайт да. Орунун учугу аталган Кытай өлкөсү эрежени сактоо боюнча эң жөнөкөй ыкманы колдонушкан. Алар балдар мектепте аралыкты сактоо үчүн канаты бар шляпаны кийишкен. Аны ата-энелер өздөрү эле тигип беришкен. Ал эми чоңдор болсо кол чатырды колдонуп жатышат. Аралыкты сактоо боюнча тартибин бузбаган Германия өлкөсү массалык түрдө канаты бар баш кийимге өтүшкөн. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчар Асылбекова, 7-канал, Ош.